ошол тоңдон жер бөлүп, анан сизге ошо түрү кезинде бир эстелик коюп беребиз. Мына сен бул уже жумушта канча болду иштегениңе? Негизи ошол мектеп, бала бакча. Эске алынды. Эске алыңыз. 5-чи процедурный. Меселе гана өзгөрүп атат статусу. Негизи канча болду иштегениңе? Мамлекеттик курулуш агенттигинде 1 жыл 3 ай иштедим. 1 жыл 3 ай уже маселелерди такталып билип калдың да негизичи. Мына биздин президент азыр бир жакшы иш кылып атат. Ошол мектеп, бала бакча, жана башка ошого окшогон спорт зал, там башка ремонт болсо да бул иштерди негизи силерге жүктөдү. Мен барбайм деди, ачылышына дагы, эмесине көзөмөл кылып турам деди, бирок силер ошол моюнга алып, ошонун иштерин президентти уят кылбай бир 1-2 жылдын ичинде бүт мектептер менен ушу бала бакчаларды республика боюнча бүтүрүп иштебайсыздарбы? Жарайт, аракет кылабыз. Эми бул жарайт дегениңиз жарабайт. Себеби мен берген маселелер бир топ мектептер бүтпөй жатат. Мен сизге ошону айтып кетейин атайлап. Анан сиз жумушка барганда тапшырма берип, ошону аягына чыксаңыз болот деп атам да. Мына мисалы, Саруу айылында мектеп жетишпейт. Bir мектеп керек. Жанагы Кызыл Суу айылында негизи бир мектеп жетишпейт. Аякта орун жок болуп атат да. Эмеси жерлери бар, тиешек кагаздары бар, бирок орун жок. Андан кийин Кичи Жаргылчак айылындагы мектеп, биякта эмес спорт зал дейт, ал маселе мындай текущий. Андан кийинки Чоң Кызыл Суу айылында мектеп эски, урап турат. Төрткүл айылында мектеп жетишпей атат. Бир корпус керек экен. Баканбаевда дагы бир корпус капиталдык ремонт керек экен. Алтымышбаев мектебинде Баканбаев айылында. Так. Карашар айылында ошол кошумча корпус керек. Челипек айылында дагы кошумча корпус керек. Кытай айылында жаңы мектеп керек. Жерүү айылында мектепти бүтүрүш керек, башталып койгон, бирок ылдам жүрүп атат. Ошондой эле Алабаш мектеби дагы башталып койгон, бирок ылдам жүрүп атат. Кийинки Калкагар мектеби абдан эски, урап турат. Көксай айылындагы мектеп 90 жылга жакындап калды уже. Ал мектепти жаңыдан куруш керек. Документтер бүт бары даяр. Бөрүбаш айылында мектепти ушу куруп берсек. Ошону менен бир топ, мына бир эле райондо, мен сизге бир эле округда, бир 10дон ашык мектепти айттым, так? Ошоларды бүтүрүш керек. Кийинки маселе бул бала бакчалар. Мына бала бакчаларды айылдардын аттарын бат атып коюнчу: Шорбулак, Каракоот, Кызыл Туу, Кичи Жаргылчак, Жеңиш, Саруу, Акдөбө, Желөдөбө, Чырак, Липинка, Ички Булуң, Бөрүбаш, Ташкыя, Торасуу, Бир, Темиргана, Жерүү, Көксай, Күңөрөлөт, Черик, Тосор, Тамга, Жомбулак деген айылдарда садиктери жок, бала бакчалар. Ошолорду эске алып иштеп берсеңиз, биз сизди ошол тоңдон жер бөлүп, анан сизге ошо түрү кезинде бир эстелик коюп беребиз. Эске алдыңызбы? Рахмат. Эске алынды. Эске алыңыз. 5-чи процедурный.